Алтыным, тура Жаным менин балам, балам, балам. Апей? Жаным. Эй, бул эмне? Эй, сен дагы советский трактор. Мен дагы советский трактор. Бул жашыл го. Кое турсаң, мен сага азыр баарын түшүндүрүп берем. Бул Түшүндүрүп бербей эле катачылык. кой. Сен түшүнбөй калдың, бул катачылык. Кандай катачылык? Э, сен башка бирөөнүн полясына кирип айдасаң, ошол мына катачылык. Мен деген досторума айтып койгом, айылдын баарын айтып койгом. Атама айтып койгом, апама айтып койгом. Мен коляска алып койгом мен буга деп арнап. Жок, сен түшүнбөй калдың, бул катачылык. Э, сен дагы көк трактор, мен дагы көк трактор. Э, бул деген жашыл кошунага окшоп болуп атпайбы? Бул деген зумулен болуп атат, э, зумулен. Жок, катачылык, сен түшүнбөй калдың. Мен балам. Кое тур, эмне болуп атасың? Муну сага мен байдыйкандан баштапкы төлөмү 10 пайызын берип, лизингке А банк жана Элдик банк менен 7 жылга 6 пайыз менен алып бербедимби, сени иштесин деп. Бул биздин трактор. А бул биздикиби? Зумлен биздин тракторубуз. Экөөбүз Жолушканда сүрдөп жада калса жаным сурап аптыр мына. Э, менин бакма балам, э, мен бакма балам.